Балыкчы Кочкор Каракече темир жолу келечекте Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан каттамына кошулуп, бирдиктүү темир жол түйүнүн түзмөкчү. Муну менен өлкөнүн социалдык, экономикалык абалын жакшыртууга мүмкүнчүлүктү кеңейтет. Мындай максатты көздөгөн ири инфраструктуралык долбоор өлкө эгемендиги алганга чейин эле пландаштырылып, азыркыга чейин ишке ашпай келген. Бул темир жол ушу Балыкчы Кочкор Каракеченин башталышы ушул бираз салынган. Негизи биякта насып даяр 30 километр 30-35 километр ототокой суу сактагычына чейин ашар метод менен курулган 2000 жылда. Ошон үчүн бул башталып калганда жумуштар. Ошон улантып кетсек бул темир жол бүтүп калышы мүмкүн да. Балыкчы Кочкор биринчи этап, анан кийин Каракече чейин. Балыкчы Кочкор Каракече темир жолунун жалпы узундугу 186 километр. Ал эми Балыкчыдан Кочкорго чейин 63 чакырымды түзөт. Аталган тилке максатты ишке ашыруунун биринчи фазасы. Учурда долбоорлоо иши башталды. Биз Кытай темир жолунун номер 3 куруу корпорациясы менен чогуу биргеликте иш алып барабыз. Ал корпорациянын делегациясы азыркы учурда Кыргызстанда, жакында эле Балыкчы Кочкор жана Кызар ташуусуна барып жеринин географиялык условия шарттарын, трассанын өтө турчу маршрутун тактап изилдеп келишти. Максат комплекстүү инвестициялык долбоорлордун алкагында ишке ашырылат. Кыргыз темир жолу мындан тышкары паркын жаңылоо аракетин көрүүдө. Бул максатта Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду жана Россиялык лизинг компаниясы менен 3 тараптуу меморандумга кол коюлган. Эми жарым вагондорду лизингке алуу боюнча келишим түзүлөт. Мы сейчас проводим работу по обновлению парка. Азыркы тапта эң башкы милдет Кыргыз темир жолунун паркын жаңылоо, абалды оңдоо. Биз аз дегенде эле 500-дөн 1000 вагонго чейин алууну максат кылып жатабыз. Бирок биз биринчи кезекте лизингтин шарттарын карап көрөбүз. Азыркы тапта биз 100.5 вагон сатып алуу үчүн тендер жарыяладык. Ушул жылдын аягына чейин биринчи партиясы келет. Ал эми калган 50.5 вагон келерки жылдын 2-чи кварталына чейин жеткирилет. Кыргыз темир жолу инфраструктуралык абалын жакшыртуу алкагында өз каражатына 20 километр рельс дагы сатып алды. Анын биринчи партиясы Балыкчы станциясынан 14 чакырымына төшөлөт. Ошондой эле Каравалта станциясынан 141 разъездге чейин жаңыланмакчы. Мындан тышкары Мерке Чалдывар тилкесинин 1 километр рельси алмаштырылат. Соответственно, все рельсы новые. 2021 года выпуска. Булар R65 үлгүсүндөгү темир жол жабдуулары. Биз мурдагыларынан баш тарттык. Анын биринчи партиясы кечээ келди. Декабрдын башына чейин калган бөлүгү толугу менен алып келинет. Биринчи кезекте рельстерди абдан көйгөйлүү болгон темир жолдун тилкелерине орнотуу ишин баштадык. Бул рельстин бардыгы Россиядан сатылып алынган. Бардык рельстер 2021 жылы чыгарылган. Бул Кыргыз темир жолундагы эң көйгөйлүү участкалар болчу эгемендик алган 30 жылдан бери бир дагы жолу жаңыланбаптыр. Эскилиги жетип бир топ көйгөйдү жаратып келген. Белгилей кетсек, буга чейин коррупциялашкан системанын айынан жолдун абалына көңүл бурулган эмес. Мамлекет башчы Садыр Жапаровдун маалымат жыйынында бул тууралуу дагы сөз болгон. Азыркы тапта ишкананын кирешеси кыйла көбөйдү. Президент белгилегендей 6 айдын ичинде компаниянын таза кирешеси 1 миллиард 138 миллион сомду түздү. Муну менен аталган тармак өнүгүүгө кадам таштады. Кудай буйруса темир жол азыр өнүгүп кетип баратат. Мына уже жакын арада Балыкчы Кочкор жолу башталат. Темир жолу башталат. Кочкорго чейин жеткизебиз. Ар жагы Балыкчыдан ары карай Бостерге чейин жеткизебиз. Бостерге чейин жетет. Бостерге чейин биз баягы тез жүрүүчү, ылдам жүрүүчү Бишкектен Бостерге чейин жүрүүчү поезддарды коебуз. Азыр процедурадан өтүп атат. 100 жаңы вагон алынат. Бул жүк ташуучу вагон. Тендер жарыялаган, буйурса жакында жыйынтыгы чыгат. Инфраструктуралык абалды жакшыртуу Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын стратегиялык өнүгүү планынын негизги бөлүгү. Каттамдарды жана темир жолдун сапатын жогорулатуу үчүн аракет муну менен эле токтобойт. Мындан тышкары дагы көптөгөн максаттар бар. Анын бири февраль айында темир бетон шпалдарды чыгара турган завод ишин баштаганы турат. Бул боюнча келишимге кол коюлду. Бактыгүл Султанбек кызы Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.